министрлер кабинетинин тескемеси менен курулуп бүткөн жана курулуп жаткан имараттардын сейсмологиялык жактан туруктуулугун текшерүү боюнча ведомстволор аралык жумушчу комиссия түзүлдү чечимге министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаров кол койду деп билдирет министрлер кабинетинин маалымат кызматынан маалыматка ылайык мындай чечим түркиянын аймагында болуп өткөн акыркы жер титирөөлөрдүн ошондой эле дүйнөдөгү континенттик плиталардын жылышын эске алуу менен кабыл алынды анын натыйжасында кыргызстандын аймагында айрым процесстер жана кубулуштар активдешип кетиши мүмкүн документке лайық ведомстволор аралык комиссия 3 айлык мөөнөттө өлкө аймагындагы көп кабаттуу курулуш объектилеринин жер титирөөгө туруктуулугун текшерүү жана анын жыйынтыгы боюнча министрлер кабинетине маалымат берүү тапшырылды Министр Құдайберген Базарба, Фата Жұртқырғыстан фракциясының 12-й майдағы джейінінда өлкөді балдарына жүлік бұл алған өбілу өлі разайғандығын білдердем. Бірок қандай сөйіптерден ұлам қысқарғанын тақтаған жоқ. Бізде 2022 жылы бізде басу балышыларын саны азайған. 2022 жылдың джейін Мысалы, бизде бүгүнкү күндө үйбілі, тогуз үйбілі үй бүлө анын ичинде болсо үч жүз жыйырма сегиз миң балдарыбыз бүгүнкү күндө пособие алып атышат жылдын жыйынтыгы менен болсо болчу анын ичинде болсо балдар пособия болчу кыскарды канча пайызга саны

Мұрын өзіңіз білгендей ә, пособиянын өлшемі 810 жүз он сом болгон жылы 1 июндан бастап пособиянын балдарга берилүүчү үй бүлөгө көмөктүн пособиянын өлчөмү бир миң эки жүзгө чейин көбөйтүлгөн буга чейин бир катар аймактарда балдарына жөлөк пул алууда кыйынчылыктар бар экендиги тууралуу нааразычылыктар айтылып келген белгилей кетсек бүгүнкү жыйында өлкөдөгү кадр саясатынын абалы жумушсуздукту кыскартуу жана калкты иш менен камсыз кылуу маселелери каралды жыйында сөз сүйлөгөн эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министри кудайберген базарбаев республикада токсон сегиз миң жумуш жаран катталгандыгын маалымдап аларды ишке орноштуруу боюнча көрүлүп жаткан чаралар тууралуу маалымат берди министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары эдил байсалов твиттер аркылуу элдик депутаттык тобунун мүчөлөрүнүн педофилдерге өлүм жазасын киргизүү үчүн конституцияга өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу демилгесине карата пикирин билдирди өлүм жазасын алып салуу бул жалпы элдик добуш берүү менен бир нече жолу тастыкталган негизги конституциялык норма бул убактылуу мораторий эмес аң сезимдүү тандоо министрлер кабинети конституцияны мындай импульсивдүү демилгелерден активдүү коргойт деп жазган байсалов эскерте кетсек жогорку кеңештеги элдик депутаттар тобу баш мыйзамды өзгөртүүгө байланыштуу мыйзам долбооруна корутунду алуу үчүн конституциялык сотко кайрылгандыгы белгилүү болгон былтыр октябрда коомдук талкууга коюлган мыйзам долбоордо балдарга карата зордук зомбулукка баргандарды педофилдерди өлүм жазасына тартуу жобосун киргизүү каралган конституциялык сот жогорку кеңештин элдик депутаттык тобунун кыргыз республикасынын конституциясына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзам долбооруна корутунду берүү боюнча сунушун кароого кабыл алган ош облусунун кара суу районунда жергиликтүү депутат бычактан жараат алган бул тууралуу азаттык жазды облустук милициянын маалыматына ылайык окуя кылмыш жаза кодексинин эки жүз сексенинчи беренеси бейбаштык менен тергелип жатат алгач социалдык түйүндөрдө криминалдык топтордун мүчөлөрү бычакташты деп тараган маалымат боюнча текшерүү жүргүзүлгөнү алар уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү эмес экендиги аныкталгандыгы кабарланды эки киши бирине бири бычак сайган окуя быйыл алтынчы майга караган түнү кара суу шаарындагы кабат үйлөр биринин алдында болгон жараат алгандардын бири сабай айылдык кеңешинин депутаты отуз жаштагы нурбек абдумалик уулу экинчиси ушул эле айылдын жыйырма сегиз жаштагы тургуну экендиги аныкталган деп айтылат маалыматта ички иштер мекемеси тактоо иштерин жүргүзгөндүгүн алар кылмыштуу топтун мүчөсү экендигин тастыктаган далилдер жок болуп чыккандыгын маалымдады улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети мурас мүнүшкөр борбору мамлекетке жети миллион жети жүз миң сомдук зыян келтиргендигин аныктагандыгын билдирди ага ылайык аталган уюм эки миң жыйырманчы жылы түп районунун тогуз булак айылында президенттин иш башкармалыгына караштуу аңчылык чарбасы мамлекеттик ишканасынын аймагында жана тогуз булак айылында бак дарактарды мыйзамсыз кыйганы жайыт жерлерди иштеткендиги аныкталды иликтөө иштеринин жүрүшүндө мурас борборунун жооптуу адамдарынын мыйзамсыз аракеттери аныкталып экологияга өзгөчө ири өлчөмдө жети миллион жети жүз миң сом зыян келтирилгендиги такталды бул акча толугу менен мамлекеттик бюджетке толтурулду деп жазылат маалыматта мурас куш таптап аңчылык менен алектенген адамдардын бирикмеси эки миң он сегизинчи жылдагы маалыматка ылайык кыргызстанда эки жүздөй мүнүшкөр алгыр куш багат алардын ичинен жүз киши мамлекеттик агенттиктен а жана л категориясындагы мергенчилик күбөлүгүн алган улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тарабынан жүргүзүлүп жаткан ыкчам издөө иш чараларынын жүрүшүндө ош шаарынын аймагында мыйзамсыз кумар оюн жайынын бети ачылып бөгөт коюлду бул тууралуу укмкнын басма сөз кызматынан кабарлашты маалыматта айтылгандай тинтүү иш чараларынын жүрүшүндө кумар оюн жайынан үч жүз жыйырма жети миң сом акча жана он алты персоналдык компьютер табылып алынган ошондой эле аталган мекеменин жетекчисинен беш жүз токсон жети миң эки жүз сом төрт миң сегиз жүз акш доллары төрт миң рубль жана төрт процессор табылган учурда уруксаты жок иштеп жаткан кумар оюн жайларын аныктоо жана бөгөт коюу иштери уланууда чүй облусунда жылдык жүгүртүүсү жүз кырк миллион сомдон ашкан сүт даярдоо боюнча жашыруун цехтердин ишине бөгөт коюлду маалыматта айтылгандай сүт өндүрүүчүлөр узак убакыт бою фермерлер менен сүт заводдорунун ортосунда ортомчу болушуп алар элден сүттү арзан баада сатып алып дыйкандарга сүттү түздөн түз завод фабрикаларга жеткирүүгө тоскоолдук кылып келишкен мындан сырткары сүт өндүрүүчүлөр салыктарды төлөөдөн качуу максатында кирешенин иш жүзүндөгү суммасын атайылап жашырышкан жашыруун цехтердин ишмердүүлүгү жылына жүз кырк миллион сомдон ашык болгондугун мында салыкка келтирилген алдын ала зыяндын суммасы отуз төрт миллиондой сомду түзөт тергөөнүн алкагында сүт өндүрүүчүлөрдүн ишмердүүлүгүн уюштургандардын бири кармалып укмкнын тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген деп айтылат маалыматта учурда кыргыз республикасынын финансы министрлиги караштуу мамлекеттик салық кызматы тарабынан республикалық бюджетке келтирилген зыяндын көлемін аныктоо боюнча сатып алуу агенттиктеринин ишмердүүлүгүнө салықтық текшерүү жүргүзүлүүдө Қошымчаланғандай бул мыйзамсыз ишке тиешеси бар башка адамдарды аныктоо боюнча ыкчам тергөө иш чаралары жүргүзүлүүдө